Камсыздандыруу мыйзамы жаңыланат. Мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин комитетинин жыйынында каралып, биринчи окуудан өттү. Учурдагы мыйзам 1998 жылы кабыл алынып, актуалдуулугун жоготкон. Жаңы сунушталып жаткан долбоор бардык заманбап талаптарга жооп берет. Азыр камсыздандыруу тармагы өнүгүп атат. Азыр камсыздандыруу өнүгүнүн убактысы келди окшойт. Азыркы ошол мыйзамдын долбоорунда ошол камсыздандыруу тармагы жана кыл страховой компаниялар кантип иштеш керек, мисалы ошондой эле жанакыл исламское страхование деген уксаңыздар керек, ал жана такафул деп коет. Ошол деле ошол мыйзамда көрсөтүлгөн. Андан тышкары башка камсыздандыруунун түрлөрү да киргизилип атат. Камсыздандырууга аудиенттик, ислам принциптери жана жүктөлгөн камсыздандыруу сыяктуу жаңы түрлөрү кирет. Ислам принциптеринин жөнөкөй камсыздандыруудан айырмасы, кардар бир жылдын ичинде кырсыкка кабылбаса, компания кошумча каражат төлөп бериши мүмкүн. Мында исламдык камсыздандырууда өзүнчө бир өзгөчөлүктөр бар. Мисалы, ошол өзүнчө бир шариатский совет деп коет, ошондой болуш керек. Анан жанакыл алынып аткан акчалар башка акчалар менен кошулбаш керек, башка счетто сакталыш керек деген бир өзгөчөлүктөрү бар. Азыр банкта дагы жанагы кредитованияда исламдык түрүндө каржылоо бар эмеспи? Мисалы Мударабо, Мурабаха, Салам, Картхасан деген продукттар да. Мисалы страховка ошол жакта иштеш үчүн ал дагы исламдык принциптер менен болуш керек да. Ошол багыттын бир түрү да ошол. Белгилей кетсек, унааларды камсыздандырууда да айрым жагдайлар өзгөргөн. Мурда автоунааны сатып алып жаткан жана анын ээси да ОСАГО полисин алууга милдеттүү болчу. Ал эми 8 октябрдан тартып камсыздандыруу полисин жаңы кожоюнуна каттатып берүүгө уруксат берилген. Эскерте кетсек, 2025 жылдын 1 январынан тартып унаанын милдеттүү камсыздандыруусу жок болсо, жеке жактарга 3000 сом, юридикалык жактарга 13000 сом айып каралган. Казакстанга киргенде эле азыр сен полис алмайын дальше айдаганга болбойт, потому что бул мыйзам ошондой кабыл алынган. Эгерде жанагы ОСАГОны албасаңыз, келип кете берсеңиз, ал жерде штрафы эң эле жогору. Бул жоопкерчилик да, конечно, бул деген керек да. Мисалы ашып кетсе 2000-3000 сомдон ашпайт мунун суммасы бир жылгачы. А эгерде бир машинени чийип алсаңыз 3000 сомгочу, бир кичинекей деталь дагы сатып ала албайсыз. Өлкөдө 18 камсыздандыруу уюму лицензия алган. Анын бирөө мамлекеттик уюм. Учурда камсыздандыруунун 6 милдеттүү түрү бар. Анда бардыгында бирдиктүү тариф каралган. Өлкөдө камсыздандыруу маданиятын өнүктүрүү зарыл экенин адистер белгилейт. Маданият эми элге түшүндүрмө жүргүзүш керек. Анткени дүйнөлүк мисалы тажрыйбаны карап көрсөк, баскан турганын эле бүт эле камсыздандырууга ушундай бир аракет кылышат. Мисалы көп эле жарандар. Анан эми бул деген жалпысынан мамлекетке дагы, элге дагы эми болбаса эми жакшы. А эгерде болуп калса ошол мисалы бир кырсык болуп кетеби же дагы бир кыйынчылык болуп кетеби. Ошол учурда мисалы бир кепилдүү бир сумма, акчанын суммасы бизге жанакындай биз ошол суммага ээ болобуз да. Жаңы мыйзам долбоорунда заман талабына ылайык маселелер камтылган. Анда келишимдерди электрондук түрдө түзүү мүмкүнчүлүгү каралган. Бул онлайн каттоо процессин жөнөкөйлөтөт. Ошондой эле камсыздандыруунун жаңы түрлөрү киргизилген. Иният Эргешова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.